Кызматташуунун дагы бир актуалдуу багыты санариптик трансформациянын алкагында өз ара аракеттенүү. Санариптик трансформацияны эске алуу менен бизнестин ролун күчөтүү максатында креативдүү индустрияны өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бурулат. Кыргызстанда ишмердиктин 99 түрүн камтыган креативдүү индустрия паркы түзүлгөн. Ал салыктын эң ыңгайлуу шарттарын камсыз кылат, ошондой эле географияга же жайгашкан жерге көз каранды болбойт. Учурдан пайдаланып, келе жаткан 2024 жылы Кыргыз Республикасында Түрк мамлекеттер уюмунун мүчө мамлекеттеринин санариптик форумун уюштурууну сунуштаймын. Ишкердикти колдоону жана өнүктүрүүнү, көмүскө экономиканын деңгээлин төмөндөтүүнү, эл аралык рейтингтерде позицияны жакшыртууну, салыктык башкарууну оптималдаштырууну, ишкерлердин укуктарын жана кызыкчылыктарын коргоону камтыган 2026 жылга чейин бизнестин ишкердик күн тартиби ишке ашырылууда. Биз бул иште прогресске жетишүү үчүн ар бир кызыктар катышуучу, ар бир өлкө жана ар бир өнөктөш менен өз ара пайдалуу кызматташууга даярбыз. Бүгүнкү күндө санариптик технологиялар калктын жана бизнестин ыңгайлуу жашоого болгон керектөөлөрүн гана чечпестен, санариптик экономиканын контурларын жана мазмунун аныктайт. Биздин экономикалык күн тартибибизде соода, транспорт, бизнес, бажы жана чек ара тармактарына санариптик технологияларды ыраттуу түрдө ишке киргизүү биздин өнүгүү максаттарыбызга бир кыйла деңгээлде жетишүүгө жакшы мүмкүндүк берет. Урматтуу делегация башчылары, белгилүү болгондой, тез өзгөрүп жаткан ааламда почта кызматтары кабарлар менен алмашуу, почта жөнөтүүлөрүн ташуу жана акча которууларды жүргүзүүдө маанилүү ролду ойнойт. Кыргыз Республикасы почта кызматтары чөйрөсүндө эл аралык кызматташтыкты өнүктүрүү үчүн жигердүү иш алып барууда. Кыргыз Республикасынын Түрк мамлекеттер уюму алкагында жемиштүү кызматташуусун эске алуу менен төмөндөтүлгөн тарифтер боюнча почта алмашууну өнүктүрүү концепциясын ишке ашыруу үчүн жумушчу тобун түзүү жолу менен Түрк мамлекеттер уюмуна мүчө мамлекеттердин почта операторларынын ортосунда кызматташууну сунуштаймын.